Турат урматтуу көрөрмандар. 3 айлампадан 10 команда, ошондо ар бири менен 9дан ойногондо, ошол 3 айлампа 27. Ошонтип саналуу гана битти. Жыргалбек уулу албетте киремет улданып келген. Топко биринчи жетти Эмманюэль Ягр жеке-жеке чыгып бара жатат. Жана гол бул жерде. Гол эмес. Артык абалда болушу керек. Арлен кайрадан. Кузатты гол. Сол буту менен. Алсты бурушка топту тейип бүгүнкү беттештеги эсепти ачып отурат. Албетте Абдышат Ачаулга көбүрөөк чыкты. Буга чейин жок дегенде 2 мүмкүнчүлүк болду. Алардын бирөөсү дал ушул Арлен Шаршамбеков толгон эле. Буга чейинкисинде көрсө ал бутун түздөп аткан экен, мына азыркысында ошондой дарбазанын алсты бурушуна соккузатып эсепти 4 керемет ылдамдыкты кошту. Жананын жыйынтыктоочу пасы Мирбек Акматалиев жана гол. Ошентип башы менен Фархат Мусабеков экинчи голду жаратты. Алгач Мирбек Акматалиев сокку узаткан жана Мирбектин тепкен тобун башы менен дарбазага буруп кетти. Фархат Мусабеков албетте ал офсайдта эмес болчу. Мирбек деле дал ушул алыскы бурушка топту тепкен. Мүмкүн анын тобу Таамай Басулов. Айпанктын ичине кирип барды. Жана сол канаттан пенальти. Арленбек эсеп санын кыскартууга жакшы мүмкүнчүлүк. Гол. Сүлейман Жумабеков эч кандай маселесиз. Ошентип дарбазагы азыр Азимбек Алымбеков бара жатат. Азимбек Алымбековдун чыгарып берүүсү мына эми деп соло сокку. Таамай эмес, ай караңыздарчы, бир аз Калухин көбүрөөк чыгып аралашып атат. Азим Азаров жана Ягр. Бул иретте мүмкүнчүлүк ошентишкен ал. Мирбек Акматалиев оң канатта жүрөт. Токтоналиев. Токтоналиев жана дарбаза бош. Гол. Бул жерде Марсель Исламкулов катачылыкты кетирди. Узденовго кандайдыр бир сөздөрүн айткысы келип атат, бирок албетте Токтоналиев чындыгында биринчи таймда мүмкүнчүлүктөрдү толук колдоно албай жаткан болсо, азыр эми өзүнүн сөзүн айтты. Нурсултан Токтоналиев ошентип эсепти теңеди. 2-2 чүй дербиси бул эки команданын ортосунда буга чейин жалаң тең чыгуу менен жыйынтыкталып келген. Мына эми бул ирет дагы ошентип 2-2 эсеп оюнду андан ары улантып ийди. Абдышатага каршы эки оюнчу аз ойноп албетте бул жеңил эмес. Ух, кандай сейв калтырды жана анын чыгарып берүүсү. Ягр эмнегедир дарбазага эмес башка жакка тээп алды. Дагы бир чыгарып берүү жана гол. Атай Жумашев мына алмашууга чыгып туруп ошентип мүмкүнчүлүктү пайдаланды. Жакынкы бурчка кубаттуу соккуну узатты. Ошентип бул үчүнчү гол. Кайрадан Абдышата командасы алдыга озуп чыкты. Чындыгында кантык команда өзгөчө кысымга алып аткан атаандашын аны голго айлантып кетти. Атай оюнга өтө сонун аралашты. Ошентип 5 минута кошулуп абалдан кийин ошол жакта калып калды же гол керек болгончу ал мезгилде финалдык кышкырык. Ошентип эсеп 2-3 Абдышата турнирдик тизмеде биринчи орунга көтөрүлдү.